Новиков кыргыз тилине каралган каражат боюнча эгер бул чоң нааразычылыктарды жаратса, мен андан баш тартууга даярмын. Экономика министри Артем Новиковтун жана башка кызматкерлердин мамлекеттик тилди үйрөнүүсүнө каралган каражат боюнча интернетте кызуу талкууланууда. Министр Артем Новиков бүгүн 14 февральда ушул теманын тегерегинде журналисттердин суроолоруна жооп берип, эгер коомдо бул нааразычылыктарды жаратса, андан баш тартууга даяр экенин айтты. Мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил билүү жакшыртуу боюнча мамлекеттик программанын негизинде биз министрликтин баардык кызматкерлерине сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Анда министрликтин баардык кызматкерлери бул сунушту колдоого алышты. Бүгүн экономика министрлигинин борбордук аппаратында 180 кызматкер бар. Ал эми министрликтин бөлүмдөрүн кошкондо 350-дөн ашык. Ал эми айына 12 000 сомдон кароо боюнча адистер иш алып барган. Мен жумасына 5 күн тил үйрөнүү курсуна катышам. Эгер бул чоң коомдук нааразычылыктарды жаратса, мен мындан баш тартып өз эсебимден тил үйрөнүүгө даярмын, деди Новиков. Эгер бул коомчулукта чоң нааразычылыктарды жаратса, мен мындан баш тартып өз эсебимден тил үйрөнүүгө даярмын. Мен бир аз түшүндүрө кетейин. Мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил билүүнү жакшыртуу боюнча мамлекеттик программанын негизинде биз министрликтин баардык кызматкерлеринин арасында сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Анда алар бул сунушту колдоого алышкан. Министрдин маалыматы боюнча каралган каражаттын эсебинен министрликтеги 100 кызматкер мамлекеттик тилди үйрөнмөкчү. Белгилей кетсек, экономика министри Артем Новиковко жана министрликтин кызматкерлерине кыргыз тилин үйрөтүүгө мамлекеттик бюджеттен 324 000 сом жумшала турганы боюнча маалыматтар. Кечээ 13 февральда жарыяланып, бул интернеттеги чоң талкуулардын жаралышына жем таштаган болчу. Мына АКШ-дан, Япониядан ыктыярчылар келет, карасаңыз алты айда кыргызча сүйлөйт. Аларда калуу бар. Мисалы, мен кантип Орусияга же Америкага барып алып, мен кыргызча билем, мен англисче билбейм, орусча билбейм, мага мамлекеттен акча бөлүнгөн деп көрөйүнбү? Орустар кандай реакциясы кандай болот? Америкага барып алып, анда мен да иштейм, анда министр болуп, анда ошол акча которуп бергиле, мен сенин тилиңерди үйрөнөм деп. Бул таптакыр мындай туура эмес. Булар эми жанагындай кадр саясатынан келип, мына өкмөт эптеп эле жанагы жаш болсо болду, улуту башка болсо болду деп эле алып келген мындай бизде толтурам. 324 000 сом коротпой эле Артем Новиковту ат башыга бир ай жашатып коюш керек. Сөз жок буларга, чекеден айташ керек тил билбегенде. Аларга акча төлөп үйрөткөн туура эмес, эгер чын тилден кааласа 2 күндө үйрөнө алат кыргыз тилин. Күйдүргү ушулар, тил билбесе эмне кереги бар булардын, же ушуларга окшогондорго муктажбызбы? Өкмөттө акча көп калганыбы дейм, ал карапайым элден жыйналган акча го. Ким кызматка алып келсе, ошол өз чөнтөгүнөн төлөсүн, үйрөткүсү келсе.